Место, где сейчас я стою, вскоре станет отправной точкой для новой канатной дороги, которая будет построена в национальном парке Ала-Арча. Сегодня заложили капсулу под ее строительством. Давайте подробнее познакомим вас с данным проектом. На первом этапе будет протянуто 1 километр данной дороги. А здесь установят вот такие кабинки, куда будут помещаться до 10 человек. На втором, на третьем этапе проложат еще 12 километров канатной дороги. Канча деген жылдар, билесиздер, мындай сөздөр айтылып келген: ушул канатный дорога салынат, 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 качан болот экен деп. Мына биринчиси уже мына буюрса башталды, жасаса болот. Ушунун ар бир башында турган биздин урматтуу президентибизге чоң ыраазычылык. Президентибиздин жеке көзөмөлү менен, президентибиздин бүгүнкү күндө берген тапшырмасына ылайык мына ушунун баардыгы ишке ашып атат.